Шенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетине English and Inclusion Partnerships программасынын алкагында Улуу Британиянын Ноттингем Трент университетинин профессорлору Мартин Сево, Сэм Баркли жана Ташкент шаарындагы Вестминстер эл аралык университетинин өкүлү Гүлназ Бектемировалар келип, Кыргыз мамлекеттик университетинин ректору, профессор Айгүл Абдыраева менен жолугушту. And the focus of the project here is on two things. Firstly, it's on Иш чарага Шарипа Кадырова атындагы Дүйнөлүк тилдер жана эл аралык мамилелер институтунун профессордук окутуучулар курамы катышты. Жолугушууда билим берүү процессинде инклюзивдик ыкмаларды ишке ашыруу боюнча көйгөйлөр жана Улуу Британия, Кыргызстан жана Өзбекстандын университеттеринин ортосундагы кызматташуунун мындан аркы перспективалары талкууланды.